Саламатсыз ба, біздің каналға қатталып, ақырқы жаңылықтардан қавардар болыңыздар. Президент Садыр Жапаровтың октябрдан берке беріп келген ар бір интервьюсын, қайрылуысын қалтырбай ұғып келдім. Садыр Жапаровты айта берет, қайта берет деп сындағандар чоң жаңылышат. Анткене Садыр Жапаров октябр айында ең бірінші қайрылу, интервьюларында емне деп айтса, ошының барын атқарып жатат. Болгону ортодон элде тынчытуу үчүн, өлкөнүн тынчтыгы, стабилдүүлүгү үчүн өз сөзүнө өзү каршы адамдарды жасады. Бирок азыр дал ушул учурда кайра баштапкы пландарына кайтып, ошондогу сөздөрүн 100% аткарып жатат. Эсиңердеби, Садыр Жапаров эң алгачкы интервьюларынын биринде: «Мен өзүм көргөн, үй-бүлөм көргөн кордукту душманыма да каалабайм. Андыктан эч кимди куугунтуктап камабайм, болгону жегендерин төлөтөм. Мени туура түшүнүп, кандай саясий чечим чыгарсам дагы колдоп бергиле. Мына 30 жылдан бери чабышып, ичара ызылдашып, араздашып келген бийлик кеткен бийликтен өч алып, ар бир бийлик жеке кызыкчылыгы үчүн гана иштеп жатып, ушул акыбалга жеттик. 30 жылдан берки салтка айланган бул өнөкөттү токтотолу да биригеле. Кек куушуп, илгеркини козгоп чукулаша берсек, дагы 5 жыл билинбей эч өзгөрүүсү жок өтүп кетет. Андыктан өткөндү унутуп, эскини эски барактарга таштап, Кыргызстанды бирге өнүктүрөлү. Жаңы баракты ачалы да жаңы жол менен кетели. Эми биз качанкыга чейин ушинтип олтура беребиз», деген эле. Андай биз укпай койгонбуз, кам алсын, кетсин, жоголсун деп. Акыркы айлардагы камалуулар бул кумтөрдү биротоло бир бетке өткөрүп алуу саясаты үчүн болгон камалуулар болчу. Аны тиги көрүгөчүбүз Текебаев да баамдап айтпады эле. Кечөө жакында Сентера Голд дүйнөлүк соттон кагуу жеде. Акыйкат ташын биз тарапка ыргытты. Ошол себептен эми камалып жаткандар факт боюнча жегендерин төгүшөт да, баары бошотулат деп баамдап турам. Бир чети туура, алар абакта жатканынан бизге пайдасынан зыяны көп. Төлөшсүн да чыгып ар бири өз оокатын кылсын. Бизди элди эзип жиберишти. Акчаларын жалдамма журналисттерге төгүп берип, Кудайдын куттуу күнү интрига чыгартышып жатып, ошондуктан эртең бошотчуларды кайра камалсын деп митинг уюштуруп чыгууга даяр тургандар тизгинди тартып эле койгула демекчимин. Анткени президенттин саясаты кууп өч алуу, камап келекелүү эмес болчу башынан. Жеңишти да бошотсун анда дейчүлөргө. Ал дагы өлкөнүн тынчтыгы үчүн болгон саясат менен отура табакта. Бир аз акылына келип асмандан жерге түшүп алсын. Андан соң алда бошотулат деп ойлойм. Мына ушундай достор. Эми карап туралы, кечөө эле Бабановго боштондук деп аянтты 5 көтөргөндөр эртең камалсын деп чыгышат. Антпей жөнө туралы. Бактыгүл Иманбек кызы. Нурбек Тотонов. Бишкек шаарыбыз ат сарай эле болуп калды. Жогорку кеңештин депутаты Нурбек Тотонов транспорт коммуникациялар, архитектура жана курулуш боюнча комитетинин жыйынында Бишкектин кебетеси кетип, шаары меселе айыл болуп калганын айтты. Депутат Борбор калаада жөнөкөй эле кызмат көрсөтүүлөр ирээтке келтирилбегенин сынга алды. Кыргызстанда көзгө басар жалгыз шаарыбыз Бишкек. Анын да кебетесин көрүп атабыз. Ат сарай эле болуп калды. Баса албайсың, тротуар, аялдамалардын кебетеси кеткен. Маршруткаларды айтпай эле коелу. Европаны кыялданбай эле, Алматыны ээрчиличи. Алардын шаардык транспорту кирешелүү, баары так жүрөт. Бизде коолашып эле жүргүнчүлөрдү илип кете берет. Шаардын кебетеси өлдү, айыл эле болуп калды. Сыймыктанып баса албайсың. Мэр же вице-мэр конкреттүү бир система менен иштеп жатканын көрбөйсүң», деди Тотонов. Ошондой эле ал Бишкектен автобустар паркы жылына 500 миллион сомдук дотацияда турарын белгилеп, системага бара турган убакыт келгенин кошумчалады. Жол грени жыл сайын эле 1 сомдон кошуп тургула. Эл да кыйналбайт. Бензиндин баасы бизден 5 эсе арзан. Алматыда жол грени салыштырмалуу кымбат. Анан эле экономиканы ойлобой популизм менен эл көтөрө албайт деп кыйкырып коюшат. Системалуу реформага бара турган убакыт келди. Шаарыбыз аткана, иткана болуп кетти. Көчөнүн баарын ит каптады. Аны кармайын десең, итте атканча мени ат деп чыгат. Борбордук көчөлөрдүн ичи таштандыга толгон, деди депутат. Мындан сырткары учурда мэрдин милдетин аткарып жаткан Бактыбек Кудайбергеновду сындап, айыл өкмөт башчысын мэрликке отургузбай, чыныгы мэрди алып келүүгө чакырды.
Булак кабарчу чекиткей же. Дастан Жумабеков президент болып шайланды. Кыргыз Республикасының Гөкбөрү Федерациясының Талас облысындағы президенти алмашты. Талас облысының Гөкбөрү Федерациясының жаңы президенті болып, Жогорку кеңештің депутаты экс-спикер Дастан Жумабеков шайланды. Гөкбөрүчүлөргө дем берип, облыстын намысын коргоп, ийгиликтерди багындырат деп ишенебиз жана мындан аркы ишине ийгилик каалайбыз. Мурунку президент Жылдызбек Мусуретбеков билинбей 3 жыл ийгиликтүү иштептер. Талас облысынын командалары бир нече жолу баш байгелерди багындырып, Жогорку деңгээлде оюн көрсөтүштү. Ар бир жеңиште президенттин салымы бар, мындан аркы ишине ийгилик каалайбыз. Эмгеги элдин эсинде, кыргыз элине ак кызмат өтүп жүрө бериңиз Жылдызбек мырза деп жазат аргумент. Москва. Мушташкандардын кесепети мигранттарга тийди. Орусия баш каласы Москвада июль айынын башында болгон кыргыз-тажик жарандарынын калайман мушташынан кийин мигранттарды текшерүү дагы деле тыйылбай депортация кылуу күчөгөнү айтылууда. Бул маселе Жогорку кеңеште да козголуп, мекендештерге жардам берүү маселеси көтөрүлдү. Биз жакынкы 10 күндүн ичинде эле Орусиядан Кыргызстанга депортация болгон 3 киши менен сүйлөштүк. Алардын баары тең документтеринде маселе чыкканын, ушундан улам мекенине кайтарылганын билдирип, бирок ачык сүйлөп берүүгө макул болушкан жок. Кузьминки метросунда кыргыз-тажик жарандарынын мушташынан кийин күчөгөн текшерүү дагы деле токтобой жатканын, депортация күчөгөнүн Москвадагы Ноокат коомунун төрагасы Толкунбек Ахматов ырастады. Азыр белгилүү бир аймактарда текшерүү дагы деле болуп жатат. Кыргызстан менен Тажикстандын жарандарын катуу текшерип, документинде кичине эле мүчүлүштүк болсо депортация кылышууда. Ноокат коомунун жетекчисинин орун басары да жакын деле кармалып чыкты. Ал полиция тыкыр текшерип жатканын өзү да айтып берди. Орус өкмөтү мигранттардын бармактарын изин алып, сүрөткө тартып акырындан тактап атат. А бирок мен ушул ишке байланыштуу элчиликтин аракетин көрө элекмин. Алар өзүнчө бир мамлекет, мигранттар өздөрү менен өздөрү калды. Эл менен иштеген адам жок. Москвада 12 июлда Кузьминки метросун жанында кыргызстандык жана тажикстандык оңдогон мигрант калайма мушташка катышкан. Бул окуя боюнча Орусиянын кылмыш жаза кодексинен ээн баштык беренеси менен кылмыш иши козголгон. Кыргызстандын Орусиядагы элчилигинин маалыматына караганда, мушташка тиешеси бар деп саналган 65 кыргызстандык камакта. Бул окуянын Орусияда жүргөн мигранттарга кесепети катуу эле тийгенин Москвадагы мекени Мала Тоо уюмунун жетекчиси Жамиля Бегиева да айтып берген. Мигранттарды күнүгө кармап депортация кылчуусун депортация кылып, айып пул салчуусуна айып пул салып жатышат. Депортация кылбаса да административдик айыптан экөө болсо кара тизмеге кирет деген сөздөр айтылып келет. Бейбаш балдардын окуясынын залакасы тийип атат. Алар мушташкан видеолорун тартып, аны элге таратып, козутуп жиберишти. Аны көргөндөр куру намыс калдырып, алар чыкса биз да чыгабыз деп ызычуу болушууда. 22 июлда Жогорку кеңештин жыйынында депутат Айбек Осмонов да Орусиядан оңдогон мигранттар депортация болуп жатканын билдирген. Ал Кыргызстандын Орусиядагы элчиси бул маселени чече албай жатканын, ишти жөндөй албаса кызматтан кетиши керектигин айткан. Күнүгө 200-300 адам депортация болуп Кыргызстанга келип жатыптыр. Орусияда кээ бирлери полицияда кармалып турат дейт. Ал жакта иштегендер бала чакалуулар, үй бүлөлөр бар. Эмне алар бизге акча которгондо, анан шайлоодо гана керекпи? Элчилик Жогорку кеңештин депутаты Айбек Осмоновтун Орусия мигранттарды жапырт депортация кылып жатат деген билдирүүсүн төгүндөдү. Анда Орусиянын президенти Владимир Путин 15 июнда чыгарган жаңы жарлыгына ылайык, чет элдик жарандар эгер улуттуу мыйзам бузбаса 30 сентябрга чейин өлкөдөн чыгарылбай турганы жазылган. Элчиликтин башкы консулдуктарынын жана канцелярияларынын маалыматы боюнча июль айында жалпысынан Орусиянын бардык региондору боюнча Кыргызстандын 18 жараны депортация болду. Алардын көбү абакта жатып жазасын өтөп бүткөндөр. Документтерин жоготуп алган үчүн 30 сентябрга чейин эч ким депортация болбойт. Өлкө экономикасы дагы мигранттар тапкан каражатка көз каранды болуп келүүдө. Мигранттардын кайтып келиши экономикага олуттуу таасирин тийгизет дейт серепчилер. Ошол эле маалда Кыргызстандагы миңдеген бүлөлөрдүн жашоосу дагы оорчулук жаралбай койбойт. Расмий маалыматтар боюнча ушул тапта Орусияда жашап иштеп жүргөн кыргызстандыктардын саны 700 миңден ашат. Бейрасмий эсепте алардын саны 1 миллиондон көп деп айтылып келет. Административдик эреже бузуу жана миграциялык талаптарды сактабаганы үчүн 43 миңден ашуун кыргыз жаранына Орусияга кирүүгө тыюу салынган. Оор кылмыш жасап же олуттуу мыйзам бузуп кара тизмеге илинген чет өлкөлүктөргө Орусияга кирүүгө биротоло тыюу салынат. Административдик мыйзам бузгандардын көбү 3 жылдан 5 жылга чейин өлкөгө кире алышпайт. Орусияда мекендештердин көбү курулуш чөйрөсүндө такси кызматында жана тейлөө тармагында иштейт.
Акыркы жылдары иш издеп Орусиядан Туркияга өтүп кеткен кыргызстандыктар көбөйгөн экен. Бул тууралуу Кыргызстандын Туркиядагы элчиси Кубанычбек Өмүралиев 26 июлда Жогорку Кеңештин эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитетинин онлайн жыйынында айтты. Кыргызстандыктар Туркияда 90 күн визасыз жүрө алат. Ошондуктан биздин жарандар визасы жок эле келип иштеп баштайт. Акыркы жылдары мыйзамсыз келген мигранттар да көбөйө баштады. Соңку мезгилдерде Орусияда кара тизмеге киргизиле баштаган 1,5 жылдан бери Орусиядагы жарандарыбыз Туркияга келишти. Алардын көбү Стамбул, Анкара, Измир деген чоң шаарларда иштейт. Расмий эсепте Туркияда 20 000-ден 25 000-ге чейин кыргызстандык бар. Пандемияга байланыштуу мигранттардын саны акыркы 2 жылда азайып кеткен. Булак азаттык. Ачка калган маймылдар шаарга кол салышты. Дүйнө коронавируска каршы кызуу күрөшүп жатса, Таиландта маймылдар ачкачылык менен күрөшүп жатат. Вирустун айынан ачкачылыкка кабылган оңдогон маймыл каза болгон. Калгандары шаардагы басып алгандыктан айдоочуларга кыйынчылыктар жаралды. Таиландтын Лопбури шаарынын бош турган көчөлөрүн маймылдар каптаган. Бул аз келгенси бири-бирине кол салышкан. Бугалардын өздөрүнүн жашаган жеринде тамагаш калбагандыгы себеп болгон. Шаардагы Будда храмдарына кирүүгө аракет кылган маймылдардын тобу тамак таба албай калганда бири-бирине кол сала башташты. Маймылдын кызыктуу мушташы болгон жерде көптөгөн буддалык храмдар жана ар кандай туристтик жайлар бар. Ошондуктан шаарга туристтер көп келишчү жана алар маймылдарды үзгүлтүксүз тамактандырышчу. Эске сала кетсек, 2019 жылдын декабрь айынан бери уланып келе жаткан COVID-19 туристтердин келүүсүнө бөгөт койгон. Жыйынтыгында маймылдар ачкачылыктан шаарды каптоого аргасыз болушкан. Ошондой эле мындай көрүнүш күн алыс кайталанууда.